Кангүл батырдын жанында бирге өстү эле, бирге ойноп Канчоро, көз жашым бирге төктү эле. Көркөмдүү күнү бир болуп, көрктүү болуп өттү эле. Көбү күнү келгенде Эсеметей абасы көз көрүнө сөкчү эле, экөөбүн эрмек кылчу эле, эрмектеп найза сунчу эле, жебени бирге тартчу эле. Азапты башка бир түшсө, аны чогуу тартчу эле. Кайгы муңга батпастан беймарал жыргап жатчу эле, эркин ойноп жатчу эле. Эрикпеген кыргызым эркин ойноп, ошондо эртеңки таңы атчу эле. Эбегейсиз кыргыздын эми күнү солуду. Ошо кезде Гүлчоро Канчорону эстесе, кадимки көңүл ооруду, көңүлү катуу тооруду. Мына ошондо Канчоро: «Эр батырың эр экен, белгилүү журтта белли эле, бейпайсалчу шер эле. Канчубактан бубада кай жеринен кем эле?» Ошо кезде баягы кайран батыр Семетей олжо кылып, камчыны ортого тарта бергенде, эңип жетип Гүлүсүң анын эңе бергенде, сургоён тартуу кылды эле. Гүлчоронун өзүнө жакын болгон батырсың, ошондуктан Семетей кошомат кыла жатырсың деп, ошентип Канчоро таарынып анда калчу эле, таазың кепти салчу эле. Кээ бир күнү Канчоро тамашалай калчу эле. Мына ошону көргөндө кайран батыр Канчоро алакандай кат берип, алты күлүк ат берип, атаңдын көрү дүнүйө. Мына ошондо карасаң, тетиги турган баягы о жедигердин кыяска. Ошол кезден Канчоро акылдашып алып, аңгеме кепти салып, айланчыктап калып, айладай батыр деп, акылым кетти акыр деп, ушул батыр Семетей, эр Семетей баланын о төбөсүнөн басалы, о маштай көзүн ачалы, о эсиргенин көрдүңбү? Эсиртип бул батыр жылкынын кысыр тайын жеп, ушу турган бул батыр эчкинин тоңго майын жеп, эсиргенин көрдүңбү? Ата акеси канбанас жыйнап койгон сан мүлкүн ооган көбөштүн колунан алган кезде, бул бала о көпкөндүгүн көрдүңбү? Көп журту туруп артынан маанай кетип, пас болуп, мунун чөккөндүгүн көрдүңбү? О ичибиз бирге болоду, сырдаш бирге болбосок, атаңдын көр дүнүйө кагылайын. Эр Кыяз, тоторуну миниңиз, тобо кыла жүрүңүз, күлүгүңдү миниңиз, күркүрөп найза сүрүңүз. Айланайым, сен батыр, алдыңдагы бууданды бура тартып миниңиз, бу кызыкка моминтип кабадар болуп жүрүңүз, айланайым батыр деп, алты күлүк ат берди, алакандай кат берди. Ичи бузук Канчоро: «Ушу турган бул батыр атаңдын көрү дүнүйө кайран энең каныштын ак эмчегин талашып, ак сүтүн эмип калганда, кайран батыр Гүлчоро эмчегин эмип калганда, анда сорсо сүт чыккан. Муну ошондо карачы, о соруп ийсе жан чыккан кайран батыр Канчоро». Сору бисе канышты, умаштай кызыл кан чыккан. Кайран Бакай карыя ошол кезде кеп айткан, о, каныкей деп айткан, түбү бирген оңбойт го. О, бушу турган Канчоро атаңдын көрүү дүнүйө түбү калыс болбойт го, башынан муну жайлайлы деп ошентип айтканда, о, муну ошондо каныкей эне болуп ал калган, бала болуп бул калган, баасы кымбат эне экен. Канчородой баланы бооруна казып сүйдүрүп, барбаң этип күлдүрүп, кантип берем өлүмгө кагылайын, абаке? Башка жазса бир кудай муну ушуну көрөдү, айла жетсең өлөдү деп ошентип айтты элең, аман калып кайран энең каныкей ошондон аман гана калып кайтты элең. Ошол кезден Канчоро: «О, катын берип тур», — деди. Катын чындап алганда, атаңдын көр дүнүйө азыр кеп салганда, а ушу турган эр Кыяз эр экенин көрдүңбү? Белгилүү журтка бул баатыр шер экенин көрдүңбү? Атаңдын көрүү дүнүйө ушу турган баатырың эр Кыяз менен бир болуп, алдындагы буданга камчы салып катыра, карасанга батыра жөнөбөзү барганда, эми кепти салганда, ол жолончу мал бекен тай бурулуп кетиптир тазым болгон. Ал эле кагылайын, баатырым, анык баатыр Семетей эр экенин билчү элек, белгилүү журтка бул баатыр бел экенин билчү элек. О, Тайбурул минип калганда, тоодой болгон келбети анык баатыр шер эле. Тайбурулдун карачы Үмөтөйдүн кунуна олжо кылып берип, бир ойлоно чыгып келип, кагылайын, баатырым, ачыз калды Семетей, аты чындап жок болду. Эми турган баягы көңүлүм чындап токтолду. Ушу турган Семетей аты чындап жок болду. Эми төбөсүнөн басууга, төрт түлүгүн чачууга, кордукту башка салууга, атаңдын көрү бу журтту кокуйлатып алууга анык чындап кез келди. Кадимкидей карачы Тайбурулдум бергенде Семетей баатыр өзгөрдү деп ошентип карачы айтып, оозун жийди эле, анык кепти кылды эле. Мунун угуп, ошондо баягы турган эр Кыяз макулдугун ал деме. О, былкылдак курай бышканда, мыйзамдын гүлүн учканда, атаңдын көрү дүнүйө о шибердин бети толгондо, о, муну ошондо карачы жайсар атам болгондо, кайран баатыр Семетей алып чыгам мен өзүм, жакшы сөздүң ошондо жанып чыгам мен өзүм. Ак жолунан адашып, атаңдын көрү дүнүйө жамандыкка жанашып салып чыгам мен өзүм. Ушу турган Семетей алып чындап калганда, аңгеме кепти салганда, айланайын, баатырым, анда колуңду жийип келерсиң. Кагылдайын, баатырым, каршы чыгып берерсиң, каршы найза турарсың, кыйкырышсаң урарсың. Кагылдайын, эр Кыяз деп ошентип карачы айтып, оозун жийдеми атаңдын көрүү дүнүйө муну ошону күткүндөп кайран баатыр Гүлчөрө ала тоо көздөй жүр деме. Ошол кезден карачы алдындагы бууданга камчы салып катыра, карасанга батыра атаңдын көрүү дүнүйө жетип келген кези экен. Муну ошондо карачы арадан канча күн өтүп, о, атаңдын көрүү дүнүйө таң кылайып ат деми, тараза жылдыз бат деме. Кайран баатыр Канчоро эр Семетей баатырга жакын жетип бар деме, эми кепти сал деме. Айланайын, абаке, түндө жатып түш көрдүм, түшүмдө укмуш иш көрдүм. О, атакем менин шер Манас аяламды буйгулган, алышканын кубалдап түбүнө чейин жетчү эле, түгөл кырып кетчү эле. Энекем чыйырдың айтып кеткен кеп, кагылайын, абаке, ушул Айкөл баатыр кабылдан жан жаралбайт дегенде, пендеге бербейт деди эле. О, бердиги мунун бир тоодой, алттыгы мунун бир тоодой. Айланайын, абаке, түндө жатып түш көрдүм. О, ушу турган атакем өзүмө келип ким айтат, ай, балдарым деп айтат. Аста салып минтип касиетим өзүңө дарып турсам билбедиң. Айланайын, балдарым, араңдан зорго жиндедиң. О, батырлыгың билбедиң, башкача минтип жиндедиң. О, ушу турган зыярат күмбөзүмө келбедиң, көрүнүп мага минтип көңүлүңдү бөлбөдүң. Адүйнө кеткен атам деп назарыңды салбадың. О, атаңдын көрү дүнүйө, о, менин мазарымдын түбүнө, о, бүгүн тайынып неге барбадың деп, о, акыл кебиң салбадың. Атаңдын көрү балбады деп ошол кезден атакем таарынганын мен көрдүм. Кагылайын, абаке, бул эмне болучу? Бул түшүмдү жоручу. Кагылайын, абаке. Бул жерде туруп нетели, бул жерде туруп алганда бүгүн не мураска жетели. Окоро тийген чоң чылбыр каарданып алады. Кагылайын, абаке, кара жаның калса да, талаадагы сан жылкы аның алып алады. 60 жылкың арады. Айкөлүмдүн алдына Айкөл атам ордого азыр жетип баралы, аны курмандыкка чалалы деп ошентип айтты эле. Муну ошондо Семетей мунун угуп калачы: «Айланайын, Канчоро, о, макул, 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 – дейт. – Бул айтканың эй акыл, – дейт. – Ошол кезден эрсемең кебелдеген эрнемең атаңдын көрүү дүнүйө. Муну ошондон карачы, а моюнга чабып тулпарды буудон алып шуңкарды жөнөп калган кези экен. Ээрчиткен баягы о кабыландын кумайык. Ошол кезден карачы, кайран баатыр Семетей жолго кирген кези экен, эч нерсени кенебей атаңдын көрүү дүнүйө. Муну ошондо карасаң, кайран чүгөк катынга жакын жетип бар деме. Ошол кезде Семетей эчтеме жок оюнда айтып кетти кал деме: «Кагылайын, жүрөгүм, о, ушу турган Канчоро жаа түндө жатып түш көрүп, түшүндө укмуш күч көрүп, о, менин Айкөл атам кабылан түшүнө чындап кирип, мунун түгөл жайын билип, кагылайын, Канчоро, анык түшкө кирип, чожайын чындап билип, кагылайын, балдарым, о, тайынып келбек деп, о, кабарын айтып бербек деп, кагылайын, баатырлар, атаңдын көрүү дүнүйө тайынып неге келбек деп, о, касиетим колдосо кайрылып мага келбек деп, о, ушу турган баатырлар карамал союп бербек деп, о, менин атам Айкөл канкоруңдун тишине кадимкидей кирип, касиет жайын билип деп ошентип уккайда. Муну ошондон Айчүрдөк көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, ошол кезден канышка атаңдын көрүү дүнүйө байлап койгон намыска, э, кайненесин каныкей, атаңдын көрүү дүнүйө, о, ырым жырым көп салтын кылып калган кезелде. Муну ошодон карачы, үйрөнгөн Айчүрдөк атаңдын көрүү дүнүйө каныкейдин көп нерсе билип калган Айчүрдөк, көкүрөккө көп нерсе илип калган Айчүрдөк атаңдын көрүү дүнүйө. Муну ошондон Айчүрдөк ошол кезден кем айтат: «Кагылайын, баатырым, атыңдын оозун бура тур, алдыңкы жайга тура тур, күлүгүң оозун бура тур, о, мен күйүтүм айтам, уга тур, о, тулпарың оозун бура тур, кагылайын, шумкарым, эми туура бир жерге тура тур. Мен да жатып түш көргөм, кагылайын, о, Семетей, о, түшүмдө укмуш иш көргөм, о, айланайын, о, Семетей, о, атакеңдин о зулпукор кынай колгон кармап, о, кагылайын, Семетей, о, кыргын салып сен жандап калган кезде, Семетей, о, каршылап чыгып душманга барган кезде, Семетей, айланайын, о, баатырым, эмне болуп кетти деп атаңдын көрүү дүнүйө санам санга бөлүнгөн. Эми бул эмне болуучу, бул түшүмдү жоручу, кагылайын, Семетей, муну жоруп коюучу» деп ошентип Айчүрөк көңүлү бөлүнөт, көзүнүн жашы төгүлөт. Буркурап эми турганда атаңдын көрүү дүнүйө, муну ошондо Айчүрөк айтып өзүн турганда, кагылайын, Семетей, муну ошондон карасаң, коломтодон чок чыгып, тегеретең от чыгып, торток мийиз көк бука туу түбүндөн өкүрдү: «Кагылайын, баатырым, бул эмне болуучу, бул түшүмдү жоручу? О, сен отурган алтын так, о, буту сынып калыппыр, такыр курап алыппыр. Кагылайын, Семетей, бул эмне болуучу, бул түшүмдү жоручу? Кагылайын, Семетей, муну жоруп коюучу. Айланайын, Семетей, муну ошондон карасаң, о, алдыңа чыккан жолборсуң атаңдын көрүү дүнүйө, алдыңда жүргөн жолдошуң, кагылайын, Семетей, сени коштоп жүрчү эле ушул турган жолборсуң адыр чыга бергенде адырдагы жылкылар атаңдын көрүү дүнүйө аркы көздөй касчы эле, акылынан шашчы эле. Ушул турган бул жолборс кыйкырык салсаң, үнүң чыкпайт атаңдын көрүү дүнүйө кыран болбой калыппыр, жүнү түшүп бул түлөп, о, атаңдын көрүү дүнүйө жалаң тери калыппыр. Бул эмне болуучу, бул түшүмдү жоручу, айланайын, Семетей?» деп ошентип карачы, көңүлү бөлүндү карап турган Чүрөктүн. Ошондо көзүнүн жашы төгүлдү, буркурап ал деме: «О, бул баатырдын алдында кайдан энең Айчүрөк?» Ошондо көзүнүн жашы төгүлдүп, арка чачын берип, ошондон өрүп ала жаздады ал түшүн эми жорутуп кайдан баатыр ошондо: «О, баатырыңдын алдында дүйнө жүзүн энекең көрүп ала жаздады, атаңдын көрүү жеңекең. Муну ошондо карасаң, айланайын, баатырым, ал жака». бармагын деп ошентип айтты эле атаңдын көрү дүнүйө. Муну угуп, ошондо ары жактан Каныкей сумсая басып келди эме: «Кагылдайм, баатырым, укчу менин акылым, ушу турган Айчүрөк анык айткан кеби бар. Айланайын, баатырым, анык айткан бул сөзүн акылыңа салыңар. Андан кийин баатырлар акыл таап алады. Андан кийин барыңар, зыяратты кылыңар, тобого жетип барыңар, тобоңорду кылыңар», — деге. Ошентип айтканда, унукканда карачы, кайран баатыр Семетей ал жагына болбоду. Атаңдын көрү дүнүйө, эр эргүлүс о жанындагы коштогон о. Муну ошондо карачы, ак балтанын чыбагы, эр чубактын баласы, тынчыбаган санаасы ушу турган баланы эситип алган кези эле. Атаңдын көрү дүнүйө, муну ошондо карасаң, кайран баатыр моминтип айтып оозун жийди эме: «Атаңдын көрү дүнүйө, кагылайын, энеке, жашың өтүп, окустап карып калган экенсиң, амалың кетип, башыңдан марып калган экенсиң. Айланайын, абаке, ушу турган сөзүмдү Айчүрөк айтса, андай кеп чалып калган экенсиң. Атаңдын көрү дүнүйө, эркек мында чыкканда каршы чыккан катынга, атаңдын көрү дүнүйө, о мындай токмок кылчу эле», — деп ошентип Семетей ас үйөгүз тегирсин, өрүм кылган булдурсун, каяша кылган катынды кайкалаткан булдурсун, кара жаак булдурсун, чапса кулак тундурсун, коргошунду башында уюткандай курбусун. Атаңдын көрү дүнүйө, төртөө ичкисин, атаңдын көрү дүнүйө, өрүм кылган булдурсун. Булдурсун калган алды эме кайран баатыр Семетей ал булдурсун ошондо каң тайтан кармап алды эме, оңтойлоп кармап Семетей оюн эми чыгат деп, атаңдын көрү дүнүйө, карап турган Чүрөктү ошол кезден карачы, жөнүн көздөй ошондо тартып туруп калды эле. Атаңдын көрү дүнүйө, чамбырдана чаң болуп, муну ошондо Чүрөктүн дене бою каң болуп, ата канат дүнүйө, жаны кетип ачыды. Кайран жеңең ошондо алдында жатып жашыды. Ошол кезде жеңеңдин айтканы эки болбогон, а ушу турган Айчүрөк каргап жатып калды эме: «Атаңдын көрү дүнүйө, ал жака барсаң келбегин, о бүгүн келип моминтип аялың жүзүн көрбөгүн. Атаңдын көрү дүнүйө, бул жака барсаң келбегин, о булбул акунун эми жүзүн көрбөгүн, көңүлүңдү бөлбөгүн. Атаңдын көрү дүнүйө, а дүйнөгө кайтып кет, келбегин эми, келбегин», — деп ошентип карачы, атаңдын көрү, бул Чүрөк тили жаман заа деди. Ошол кезден карачы, тилеп калган ал экен. Муну ошондон карачы, кайран баатыр Семеңди о муну ошондо жаны ачып каргап калган чагы экен. Атаңдын көрү дүнүйө, кайран Чүрөк ошондо эр Семетей баатырды каргап силеп алды эме. Муну ошондо Семетей, атаңдын көрү дүнүйө, эч нерсенин керебей атка камчы салды эме. Муну ошондон карачы, ээрчиткениң эргүлүс жанындагы Канчара. Муну ошондо карачы, эчтеменин кенебей эрдиги бар, эчи жок, эчтеме менен иши жок. Энекеси Каныкей ал жака такыр барба дейт. Атаңдын көрү дүнүйө, кагылайын, кулунум, Айчүрөк көргөн түндө түш. Кагылайын, кулунум, о сен отурган алтын так туу буту сынып калыптыр. Кагылайын, баатырым, буту сынып калганы бул жалганда моминтип азапты башка салганы. Айланайын, баатырым, ал жака барбагын, арам тилин акмак деп. Айланайын, кулунум, акмак тилин албагын, деп ошентип буркурап кайран энең Каныкей ал жошуп чыркырап. Муну жоруп энекең ыйлап турду буркурап, ага Семең болбоду. Атаңдын көрү дүнүйө, айланайын, энеке, менин атам Майкөчөр, атаңдын көрү дүнүйө, ай адамга чуркулган, ай адамды моминтип кубалап жүрүп буйгулган. О менин атам Майкөчөр ошол кезде карачы, касиети бир тоодой кайран атам Манастын. О зыяратка барбасам, ага жетип барбасам, курмандыкты чалбасам, Семетей болбой өлөйүн, толбой туна чөгөйүн. Кагылайын, энеке, карып калган чагыңда калжаңдабай калсаңчы, о ушу турган балаңдын эми тилин алсаңчы, деп ошентип Семетей каарданып алды эме. Эртең өскөн Семетей эркесине салды эме. Атаңдын көрү дүнүйө, муну көрүп Каныкей айла кетип ошондо бармак тиштеп, баш чайкап, атаңдын көрү дүнүйө, 12ге толгончо ойлонуң, баатыр Букарда, атаңдын көрү дүнүйө, ушул Букар шаарында эркең өскөн эр элде, аяламга тең элде. Ошул баатыр карачы, о байкожосун ошондо кадимкидей камаган караңгыга киргизип, ошол кезден карачы, кан ичмелүү кайданчы ошо көз көрүнө сабаган. Атаңдын көрү дүнүйө, кой дегенге болбоду, деп ошентип энекең мурдунун суусун тарта албай. Көзүнүн жашын арча албай, сайжыгсыздап көрүндү. О, Медеринин алдында кайдан энең Каныштын Айчүрөк менен бир болуп, ошондо көзүнөн гана жашы төгүлдү. Кайран баатыр Семетей ээрчиткениң ошондо эрекен го күлүсү, о, берми чөлү жүрүшү, о, коштогонуң жанакы, о, Чубагыңдын баласы. Мына ошондо Семетей эми жолду баштап алды. Эми 60 жылкын айдатып, ал күмбөзгө бар деме, ал жака көздү сал деме. Ошо кезден карачы, жакын жетип кең колдун, кең колдун учунда жайды, о, жайык жердин чет элде. О, мына ошондо карасаң, Кара Дарыянын жээги, кайран күмбөз көзүнө заңгырап көзгө көрүндү. Кайран баатыр Семетей ал күмбөздү көргөндө, о, көзүнөн жашы төгүлдү. Энекем айткан кебелде, күмбөзгө жакын барганда, о, атаңдын арбагы тирүү бар болсо, колдоп чындап алуучу, о, күңгүрөп анда калчу эле деп, ошентип айтчу эле, айланайын эне деп. Ошол кезден карачы, тартып энем алдымбы, о, кайгылайын энемди, о, жаман кебин салдымбы, жаман тилин алдымбы же болбосоң энемди таарынтып алдымбы деп, ошентип Семетей ошол кезден карачы, ак күмбөздүн өзүнө жакын жетип бар деме, эки тизе бүгүлүп, эки зонун куюлуш зоокасындай: «Канатам, канатам менин, өлбөй кал, а дүйнө жүзүн көрбөй кал, кагылайын, атаке», — деп, ошентип Семетей эки тизе бүгүлүп, көзүнүн жашы төгүлүп, бөдөнөдөй бөгүлүп келип калды. Семетей, о, кайран күмбөз жанына кадимкидей көрүнүп, көзүнүн жашын онтана көлдөй болуп төгүлүп, алмадай болгон башына 60 сана көрүнүп, томуктай болгон башына 90 сана көрүнүп, томуктай болуп бөлүнүп, кайран баатыр Семетей ошондо жетип келди эле. Атаңдын көрүү дүнүйө алаңгыча болгон жок. Кайран баатыр Семетей ал белгини көрбөдү, көңүлүн чындап бербеди. Кайран баатыр Семетей көзүнүн жашын төккөнү муну ошондон карачы, көзүнүн жашын ошондо эр Семетей баатырың эми төгүп турганда, карагай ыйлап, таң ыйлап, Семетейге кошулуп караган жандын баары ыйлап, асмандагы бир куш айланып учуп адыйлап, жанындагы таштары кошулуп алып будуйлап, теректердин баарысы атаңдын көрүү дүнүйө эр Семетей балага кошулуп алып адыйлап, ата гана дүнүйө жер бетинде калың чөп, о, чайып алып ошондо Семетейге кошулуп буркурап турду будуйлап. Муну ошондо Семетей, о, кайран баатыр Семетей эч нерсени кенебей, ал буудандын баарысын, о, жылкылардын алдырды, курмандыкка чалдырды. Атаңдын көрүү дүнүйө касиеттүү чоң казан, жеш казанын алдырды. Муну ошондо Семетей баарын эми сойгун деп, атаңдын көрүү дүнүйө аны айткан Канчоро айтканың эми келди деп, о, менин атам кан Манас касиети бир тоодой арбагы кеткен турбайбы, касиети качыптыр, кагылайын, Семетей, о, айтканың жалган болбоптур деп, ошентип ошондо өзүм менен сүйлөшүп, өзүм менен үндешип, кайдан баатыр Семетей касиет качкан экен деп, муну ошондон карачы, ушул турган жылкыны курмандыкка чалдырып, ал жез казан өзүнө эми чындап салдырып, атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондон карачы, жанындагы күрүүсү ушул турган казанга, о, муну ошондон карачы, көмүр салса болбоду, отун салса болбоду, муну ошондон карачы, кайнап такыр койбодуң. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондон кергүнүс ата гана дүнүйө куурап калган чынарбак түмүрү менен ошондо сууруп туруп алып келип, ошо турган казандын алдына чындап сал деме, аны карап кал деме, анда дагы такыр болбодуң. 2 күн 2 түн болдуң. Атаңдын көрүү дүнүйөң ай караңгы күн болду. О, кайран баатыр Семетей айран таң болуп тур деме, акылына шаш демең. Атаңдын көрүү дүнүйө менин атам Айкөз шер, а, бүгүн карачы, назарын салбай калган турбайбың. Атаңдын көрүү дүнүйө казаның чындап кайнабайт, төбөдө кудай урбайбы. О, бүгүн өлө турган о кез келиптир. Атаңдын көрүү дүнүйө кадимкидей карачы, буларың баарын комитип, кадимкидей өскөрүп, атаңдын көрүү дүнүйөң буларыңды көз көрүп, о, дүйнө жүзүн бүгүн бир көрө турган кез келди. О, назарын салбайт атакем, эми кандай болуучуң эмиң, а дүйнө жүзүн бүгүн бир көрө турган кез келдиң деп, ошентип Семетей эч нерсени кенебей, атаңдын көрүү дүнүйө. Кайнабаган себеби кайкалаган атаң, ушу турган ата экем назарын салбай калыппыр. Атаңдын көрдү дүнүйө, бул эмне болчу эди? Мындай нерсе болчу эмес. Атаңдын көрдү дүнүйө, эгер мындай болуучу, андан ишиң оңчу эмес. Деп ошентип карачы, Эрсеметей баласы тынчыбадың, ошондо көдөндөгү санаасы кыйкырыгы таш жарып, бакырыгы баш жарып, кымгы түшүп калды эме. Атаңдын көрдү дүнүйө, муну ошондон карасаң, куйтурланган жанагы Калчубактын баласы тынчыбадың, ошондо жанында туруп санаасы алдындагы буданга камчы салып катыра, о кең колдун ушул чатына үч кошойдун өзүнө жети көзү бар деме. Атаңдын көрүү дүнүйө, муну ошондон карачы, жедигердин көп колу жетип келген кез экен. Атаңдын көрүң эр Кыяз, о кадимкидей тоолордун ашып келген кез экен. Эрсеметей баатырды эң чындап соем деп шашып келген кез экен. Адыр будур белдерди басып келген кез экен, айылын таштап алыстан. Атаңдын көрүү дүнүйө, муну ошондон карачы, кадимкидей ошондо көз көрүнө баатырдын ээрчитип алып, ошондо алдына салып айдатып басып келген экен го. Акылынан бул башка шашып келген экен го. Деп ошентип карачы, кайраң Чоро баатырың ага жетип барарда, атаңдын көрүү дүнүйө, атка камчы сал деме. Кайран Чоро жатырың эми жетип бар деме, эми кепти сал деме. Айланайын, жедигер, жедигердин көп колун жыйнап келген экенсиң, келбеймин деген баатырды кыйнап келген экенсиң. Айланайын, батырым, ажал жетип күн бүтөр. Атаңдын көрүү дүнүйө, ушу турган Семетей ак күмбөздүн өзүнө келген кезде карачы, казаны такыр кайнабай, көңүлү чындап жайнабай калгандыгын билемин. Кагылдайын, Кыясым, ушу турган Семетей анык баатыр келгенде, аяламга тең эле касиет качып боюндан. Ушу турган баатырды тайбурул жок алдында, тайбурул чындап кеткенде, Үмөтөйдүн алдында олжо болуп кеткенде. Атаңдын көрүү дүнүйө, көкчөнүн кунун кууганда, муну ошондо карачы, жанындагы бирisi ажалы чындап өлгөндө, ушу турган баягы Үмөтөйдөй бөлөсүн карын бөлөң Үмөтөй эр күрүсү сойгондо, канына чындап тойгондо, кокуйлашып калганда, азап башка салганда. Атаңдын көрүү дүнүйө, ушу турган бул баатыр олжо кылып бериптир, кунуна чындап келиптир, кунуна чындап кеткенин о кадимкидей көз көрөт. Ушу турган Семетей тулпары чындап кеткенде, көңүлү чындап өзгөрдү. Атаңдын көрүү дүнүйө, эми колду майдап алгылаң, ата гана дүнүйең Эрсеметей баатырды азыр гана курчап баргыла, аңгеме кепти салгылаң, кыйкырып чыган жоо болсо. Деп ошентип карачы, эми жетип барайын, мен дагы аңгеме кепти салайын деп ошентип канчара Эрсеметей баатырга жакын жетип бардым. Айланайын, абаке, алыстан чындап жоо көрдүм, алыша турган доо көрдүм. Айланайын, абаке, ага жетип барганда, алышкан менен ал жетпейт, күрөшкөн менен күч өтпөйт. Кагылайын, абаке, о ушу турган карачы, найза сайып, топ бусуп, ажалың кетип ок учуп. Айланайын, абаке, кордук көрүп калабы же болбосо кокуйлап а дүйнө жүзүн салабы? Жер жайнаган кол келет, о балышып кетсең, кокустан түбүңө минтип жетеби, түгөл кырып кетеби? Кагылайын, абаке, минтип турсак, бүгүн бир не мураска жетедиң, аба? Деп ошентип Канчоро кокуйлап тур деме. Кокуйлап турганда, айтып сөзүн кылганда, кайран баатыр Семетей эч нерсени кенебей каарданып ал деме, кары жүзгө сал деме. Кагылайын, батырым, капкактуу жоону көргөндө, о канчыктан бетер бүрүшүп качып неге каласың? Канчубактын баласы, кандай болгон баласың? Тынчытпады өзүмө көдөндөгү санаасын. Айланайын, батырым, бул эми эмне кылганың? Бел кезектен карачы, тетиги бежин жакка барганда, атакемдин булгунун анда кууп алганда, эр Коңгурбай баатырга эрегишти салганда, атамдын көрүү дүнүйө, анда дагы коркпогом. Ажалым жетип ошондо, о ажал жетип күн бүтсө, ажал жетип өлөм деп, а дүйнө жүзүн көрөм деп, алдымдагы тайбурул атка камчы салганмын, айкырып найза сунганмын. Муну ошондо карачы, кешилдин каны коңгурга атамдын кунун кууганмын. Муну ошондо беш орду, атаңдын көрүү дүнүйө, алгара минген Коңгурбай алышып анда турганмын, жеке белге кулчанып, жети белге курчанып. Муну ошондон карачы, жетини катар бир сайып, кыргынды катуу сал делек, кырчылдашып ал делек. Эр Коңгурбай көп колу жайнап келсең, ал күндө о кокуйлатып ал делек, колтук башка сал делек. А капкактай болгон моминтип, кандай азыр моминтип, аз ганакай жоо келсе, айылыңды талап алам деп, азап башка салам деп, азыр келсе бул кыргыз, бул. Кыргыздын башында кордук башка салам деп кокуйлатып келгенде, кокуйлап эми калдыңбы, кагылайын күлүсүм деп, ошентип карачы, эр Күлүс деп бакырат, эр Семетей батырың, айланайын Күлүсүм, бери кел деп чакырат. Муну ашаны көргөндө кайран батыр Күлүсүң алдындагы буданга камчы салып катыра, карасанга батыра жөнөп келген кезе экен канчородай капырга. Муну ошондо Канчоро айтып туруп кеп айтат: жер жайнаган кол келет, азганаң эмес мол келет, алышып жатып өлөбүз, айланайын абаке, абакемди бир колдоп, бүгүн ажал жетсең өлөбүз, түбүнө бүгүн жетели, түгөл кырып кетели, кагылайын Гүлчоро деп, ошентип карачы, ошол кезден карасаң, ичине чындап ит өлгөн кайран батыр Канчоро сыр бербеди экөөнө. Муну ошондон эр Күлүс атаңдын көрү дүнүйө, кайран батыр ошондо каптап келген жоо болсо деп, ошентип карачы, атка камчы сал деме, кайран батыр ошондо оодо келген көп колго ото жагын ошондо ойбайдап кал деме, тегерегин башкача терибайдап кал деме, тим эле жандың аябай курбайдап кал деме, атаңдын көрү дүнүйө алды жагын башкача бурбайдап кал деме, этек жагын ошондо сүрүп айдап кал деме, этегинен бөлөкчө түрүп айдап кал деме, каптал жагын ошондо камап айдап кал деме, кан батырдын ошондо ушу турган эр Күлүс сабап айдап кал деме, кадимкидей карачы ач арыстан өңдөнүп талап айдап кал деме, төбөсүнөн башкача камап айдап кал деме, атаңдын көрү дүнүйө ушул батыр эр Күлүс орто жагын өттеме, арка жакка кеттеме, ушул турган көп жону телегейи тең экен, тегиз батыр карачы жедигердин эле экен, төбөсүнөн басам деп, төрт түлүгүн чачам деп, кордук башка салам деп, бубуруттун балдардын кокуйлатып алам деп, олжо кылып узатып, атаңдын көрү дүнүйө алтын көкүл кыз алып, алтын зардан тилдеден алтында жүктөп алалы, нарга жүктөп моминтип жедигердин элине тартып кыла баралы, атаңдын көрү дүнүйө зарып кылып карачы, казынаны толтуруп, кадимкидей болтуруп, ааламга кыргын салгандай, атаңдын көрү дүнүйө дүнүйөң толор ар кандай деп, ошентип эр Кыяс ал кыялга бат деме, алаңгыча болгон жок. Атаңдын көрү дүнүйө мунун эми караса, орто жактан эр Күлүс эр экенин көр деме, Алмамбеттин бул бала шер экенин көр деме, абылчылабанын тукуму чырга тууган ушуну, карагангай тукуму кагышка тууган ушуну, жери кытай тукуму жекеге тууган ушунун, атаңдын көрү дүнүйө алышкан менен ал жетпейт, күрөшкөн менен күч жетпейт. Ушул турган бул бала, ата акесиң Алмамбет, андан угуп калчу элек, атаңдын көрү дүнүйө анык батыр деди, аялымга тең эди, Кабылан батыр Манаска жакын болгон шер эди, кангайлыктын барычы Алмамбет чындап келатса, купуя сырды билбеген Алмамбет жолдо келатса, кандарбектер ошондо атын угуп түртпөгөн, кайран батыр Алмаңдын кан ичпеси кармаса, кара жини кармаса, кая шаяк кылгандын жолунан кайып чалчу эле, жоболоңду салчу эле. Ушул батыр карачы Алмамбеттин кулуну анык батыр жер экен, аялымга тең экен, алышкан менен ал жетпес, атаңдын көрдү дүнүйө ушу турган бул батыр эр Күлүсүм мамындай, эр Семетей келгенде кырып салар колумду, жоюп кетер тобумду, тоболоңду салабы, тобун бузуп карабы деп, ошентип карачы, кадимкидей ошондо атаңдын көрдү дүнүйө жаратканга жалынып, эки тизе бүгүлүп, ошол кезден карачы жараткандын алдында сайрап турду жүгүнүп, атаңдын көрү дүнүйө жараткан өзүң колдо деп, ошол кезден карачы кадимкидей ошондо жалкамыктап, ошондо ушу турган баладан корккондугун көрдүңбү? Ушу турган эр экен, ушу турган эр Кыяс көп кон неме камады, кадимкидей карачы качпай туруп уруш деп, муну ошондо сабады, орто жагын эр Күлүс оюбайдап кирдеми, андасында бир тийип, аркасынан Канчоро кадимкидей жинтийип качып калган кезе экен. Атаңдын көрү дүнүйө көз көрүнө келгенде жанына келген батырды жыга чаап өтүптүр, атаңдын көрү дүнүйө ары жакка кетиптир. Муну ошондо карасаң, көз көрүнө калганда, муну ошондон карасаң, айланайын Күлүс деп, кагылайын Күлүс деп, ылдам экен жүрүш деп, муну ошондо карасаң, мактоо тилге салыппыр. Атаңдын көрү ушу турган жанагы Канчурактын баласы каарданып алыппыр, кан жүзүнө салыппыр, калперегептин ошондо эр Күлүскө салыппыр. Муну көрүп Семетей орто жагын ошондо оюбайдап кирдеме, аркасынан карачы. Эр Манас бакырып, Манас тамырынан чакырдып, орто жагын ошондо оюп сабап баратат, тегерегин башкача терип сабап баратат, каптал жагын башкача камап сабап баратат, этек жагын ошондо эңшерилтип, ошондо эңип кетип баратат. Атаңдын көрүү дүнүйө ошол кезден Семетей, эрдиги мунун бир тоодой. Атаңдын көрүү дүнүйө, алдындагы тайбурул жок экенин көрдүңбү? Ушу турган эр Кыяз көңүлү чындап минтип ток экенин көрдүңбү? Кайран баатыр Семетей муну ошондон карачы, көңүлү бөлүндүп, көзүнүн жашын онтада көлдөй болуп төгүлдүп, соргоёндун үстүнө удаа салып камчыны, камчы салып катырра, Карасанга батырра, орто жагын ошондо оюп сабап берерде, атаңдын көрүү дүнүйө, ушу турган Канчоро соргоёндой бууданды, колунан сурап ал деди, кокуяздап сал деле. Атаңдын көрүү, тел кызыл анык күлүк маледе, көбөштөн калган маледе. Атаңдын көрүү дүнүйө, жүрбөй калар талпылдап, баспай калар шалпылдап деп, ошентип Семетей арман айтып, ошондо Жаратканга жалынат: «Айланайын, Жараткан, Жараткан, өзүң колду», — деп, «касиетиң колду», — деп. Айкөлүнүн ошондо атасынын өзүнө о эр Семетей баатырың кадимкидей жалынып, орто жагын ошондо оюп кирди камынып, тегерегин ошондо терип кирди чамынып. Башкача кирдиң ошондо, бакырыгы баш жарып, куйкуругу таш жарып, Кымбат баатыр ошондо, атаңдын көрүү дүнүйө, орто жагын ошондо оюп айдап өттү, тегерегин бир башка терип айдап өттү. Чубалып жаткан чачты көр, сыйылган эки кашты көр, томолонгон башты көр, арык толо зыркырап, ошондон агып бир жаткан жанды көр. Атаңдын көрүү дүнүйө, досум менен кайда деп келип калган жедигер. Атаңдын көрүү дүнүйө, жедигердин көбеди муну ошондо карачы, досум менен кайда деп ыйлагандар мындан көп, өз жанын эми моминтип ошондо кыйнагандар мындан көп. Ошол кезден Канчоро жетип өсүп барганы, атаңдын көр дүнүйө, муну ошондо карачы, чыгып туруп далдалы. Кайран баатыр Канчоро эр Кыяска барганы: «Ойлонайын, Кыясым, артка такыр качкабагын, акылыңдан шашпагын. Азыр чындап сен качсаң, акылыңдан сөз салсаң, түбүңөн сенин баспайбы? Ушу турган Семетей төрт түлүгүң чачпайбы, төрүңө кудук казбайбы, билгенин баатыр кылбайбы, бул жедигер баарысын тукум кырыт кылбайбы? Айланайын, баатырым, акыры кетсең моминтип, атаңдын көрүү дүнүйө, айтканыма көнбөсөң, азыр чындап болушам, ушул турган күлүскө жакын жетип конушам, о келеме шарып кармашып, ак будай унун чайлашып, жериңдин баарын кырамын, каптап келген каның жок, эриңдин баарын кырамын аркасынан баргындап». Атаңдын көрүү дүнүйө, ушул турган Семетей аркасынан барасың, аркасынан сен барып азыр найза саясың, аңдып жетип барасың. Аркасынан барбасаң, азыр найза сайбасаң, атаңдын көрүү дүнүйө, эриңен азып кетемин, ата канат дүнүйө, ушул турган Семеңе кошулуп азыр кетемин деп, ошентип айтканда, муну укканда баягы кайран баатыр эр Кыяс ошондо туруп ой ойлойт. Атаңдын көрүү дүнүйө, баатыр эле Канчоро жетини катар бир сайып, жекени белге курчанып келип калса, күлүүсү кошулуп калсаң, кокустан төбөбүздөн басат го, бул капыр төбө төрт түлүктү чачат го деп, ошентип карачы, «Айланайын, Канчоро, макул, макул, макул», — деп, «Бул айтканың акыл», — деп, ошол кезден карачы, колдундагы буданга камчы салып катырра, Карасанга батырра, кайран баатыр ошондо жөнөп калды баягы эр Сыргактай батырга. Атаңдын көрүү дүнүйө, эр Сыргактын иниси эр Семетей батырга. Муну ошондо Семетей эч нерсени ийгенебей, бучкагына теңебей, орто жагын ошондо оюп айдап баратат, тегерегин бир башка ошондо терип айдап баратат. Атаңдын көрүү дүнүйө, аркасынан жет деме, атаңа канат дүнүйө, атка камчы сал деме, аянбастан ошондо тоо торусун камчылап, тоо гүлөнгөн немедей тоодон кулап тамчылап. Муну ошондо карачы, алдындагы тоотору удаа удаа камчылап, эр Семетей баатырга жакын жетип бар деме, жеткен жерден карачы, жер жериң ушул деп, ошол кезден карачы, кең колдун ушул чатына, Кабылан баатыр Манастын тигип жаткан багына. Атаңдын көрүү дүнүйө, ошол жерге келгенде, ошо кайыпчынын Карыңкүрдүн өзүнө жакыныраак келип, кайран баатыр ошондо муну ошондон эр Кыяс эр Семетей баатырды аркага сайып өтүүгө, камынып өзү кетүүгө жакын жетип бар деме, атаңдын көрүү дүнүйө, Кыяс жайын сурасаң, тоодой болгон эр элде, томолонбос шер элде. Муну ошондон карачы, кыяктуу найзаң алып, эр Семетей баатырды азыр чындап соем деп, канына бүгүн тоем деп, каарданып алып, кара күчкө салып, камынып баатыр алып, ошол кезден карачы, эр Семетей баатырдын артынан жетип калып. Бір жеткен кезде карасаң, мына кызык тамашаң, атаңдын көрүү дүнүйө чарайынан тештеме. Муну ошондон карачы, как жүрөктүн өзүнө муштап найзаң өттеме. Атаңдын көрүү дүнүйөң кайран күндү карачы, о кайран семең башына калайманды сал деме. О ушул кезден карасаң, атаңдын көрүү дүнүйө баягы түргөн Айчүрөк, Айчүрөктүн сиңдиси Көкмончок деген бар элде, көркөм сулуу жан элде. Мына ошондо Көкмончок аңдып жүргөн Семеңде, о балбыттанган ал элде. Атаңдын көрүү дүнүйө Эр Семетей баатырды ошол күндө карачы, о ушу турган баатырга дуба көйлүү жан элде. Дубасын окуп былкылдап, кадимкидей карачы, кетип келди чыртылдап. Дубанын окуй калды, күндүн көзүн жайлады. Атаңдын көрүү дүнүйө о мөндүр жаап төбөдөн, атага канат дүнүйө жайнап келген көп болдуң. О жөө тумандын өзүнөн өзүн өзүн таба албай өрөксүп эми калганы. Муну ошондо карачы, Эр Семетей баатырды о жылуусунан ал деме, колтуктап ошондо кайыпчынын карыңкүр, карыңкүрдүн өзүнө качып чындап калганы. Атаңдын көрүү дүнүйө ошол кезде карачы, көңүлү бөлүнүп, ошол кезден Көкмончок Эр Семетей баатырды көргөн кезде карачы, көзүнүн жашы төгүлүп, мурдунун суусун тарта албай, көзүнүн жашын арча албай, сажок сыздап бөлүнүп, Эр Семетей жанында көзүнүн жашы төгүлүп, дубасын окуп былкылдап, жетип келди чыркылдап. Атаңдын көрүү дүнүйө кайыпчынын үңкүргө алып жетип бар деме. Ошол кезден карачы, бир адамга билгизбей, бир адамга туйгузбай алып качып кал деме. Кайран баатыр күлүүсүң ошол кезден карачы, аты калып жүрбөй калды шалпылдап, талаада калар талпылдап. Атаңдын көрүү дүнүйө 60 жерден жарат деп, муну ошондон Эр Күдүс жүрбөй калган экен го. О муну ошондон карачы, жанындагы Кумайык Эр Семетей баатырдын ертип жанда жүрчү эле, үрбөй калган экен деп. Муну ошондон абакем, атаңдын көрүү дүнүйө алдындагы тил кызыл, о басканына мал жетпей, жүргөнүнө жел жетпей, атаңдын көрүү дүнүйө анда күлүк мал элде. О уруш жакка келгенде баспай калар чалпылдап, талаада калды талпылдап деп, ошентип карачы, кайран Күлүс баатырың абакелеп бакырып. О муну ошондон карачы, о кайран баатыр Семеңдин о кайып болуп кетти деп, кайран баатыр күлүүсүң кайыпчынын карыңкүр, карыңкүргө тарт деме. Атаңдын көрүү дүнүйө муну ошондон карачы, о кулак укуп көз көргүс ошол жака кетти деп, кайып болуп өттү деп, кайран баатыр күлүүсүң оң бөйрөгүн таянып ойрон абам деп ыйлап, сол бөйрөгүн таянып солтаным абам деп ыйлап, кагылайын абаке, о кынап бирге жүрчү элек, кагылайын абаке, кылымды бузам дечи деп, о жанымда Семең турганда кылымды бузам дечи деп, кыйратып калмак өлчү эле. Атаңдын көрүү дүнүйө кара калмак манжуга салышамын дечи деп, карагангай манжуга алышамын дечи мен, төбөсүнөн кытайды басабыз го дечи элек, төрт түлүгүн кытайдын чачабыз го дечи элек, айланайын аба деп. Ошол кезден карачы, көңүлү бөлүнүп, о көк жалериң ошондо эми көзүнөн гана жашы төгүлүп деп буркурап.